Арабаңыздар. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр, силер жакшыбы? Сонун баары. Анда келиңиз, киного басым жасайлы. Бул жерде «Айжамал» кино тасмасы. Чика байкенин ошол Айжамал деген ролу сиз үчүн кандай? Биз үчүн өтө кошуна. Эмне дегенде, «Эл эмне дейт» проекттен бери бул чогуу иштегенбиз. Бул ролду башынан негизи мен ойномокмун. Сценарий боюнча жазылып, анан Жаныш ойнойт, жазылып калыптыр да, мен ойной албайм деп, бул Чиканын жөндөмү жакшы болот деп болбой атып, биздин команда балдардын баары айтып, Чика сонун болот. Анан Чика ойноп көрдү, даана жарашты да. Ошол бойдон Ошондон бери Айжамал калып кетти. Ошондон бери тааныйбыз Айжамалды, ошол. Өчүр, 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 ана, өчүр. Сени эч ким укпайт, жазганыңды эч ким укпайт. Ай, кыргыз элге мындай жөнөкөйрөөк түшүндүрүп бериш керек да. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Кыздарики, привет! Балдар, ассалому алейкум, жакшысыңарбы? Бул кино жөнүндө айтып кетмекчимин. Бул кинодо ичимдик болот, мушташ болот, анан өбүшүү болот, анан жана калп эле напряг болор беле, ошон үчүн 16+ деп турбайбы буга. Анан жана пираттар бар го, жана телефонго тартып алгандар, ошолорду кармасам, эй. Айжамал, ой, Чыңгыз, Чыңгыз, киноң мыкты болсун. Жалпы жамаатка ийгилик, ар бир проекттен кассалуу болсун деп айтабыз. Ошо кассалуу болгондо дагы ошол акчанын баардыгы мээнетиңерди актасын, актагандан да ашсын жана бир берекелүү бир проекттерден болсун. Себеби бул творчество, творчество деген бирде өйдө, бирде ылдый, ар кандай боло берет. Эмне болсо дагы ошо. Только вперед! Только вперед, да. Эмне менен алек болуп жатасыз, көрүнбөй жүрөсүз? Көрүнбөгөн себеби, мен дагы кино менен жүргөм, даярдык, киного даярдык болуп жүрөбүз. Буюрса, сентябрдын ортосунда баштайбыз. Анан Чика байкени Айжамал деген кыздын ролунда көрүү сиз үчүн кандай? Нормальный эле нерсе мен, анткени ага чейин «Эл эмне дейт» образы бар эле го ушундай Айжамал деген. Ошол жактан жакшы көрсөткөн образын, нормальный эле деп ойлойм. Бутум ооруп атат. Жо, Айжа, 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 уксаң, переживать этпей. Мен бекерден тизелеп турган жокмун. Жестко мандраж болду. Айжамал, сен мага турмушка чыкканга даярсың? Бакыт, менин 5 миллион кредитим бар, билесиңби, э? Смело төлөп берем. Возможно, Таласта бир балам бар. Багам. Мен махрга Гелендваген 5.5 сурайм. Базары жок, аппетитиң бар экен, алып берем. Давай. Саламатсызбы, кандайсыз? Саламатчылык, жакшы. Даярдыктар кандай болду? Даярдыктар аябай сонун. Көргөндөй эле, элдер акырындан чогулуп атат. Кудай буюрса, кинобузду дагы баштайбыз, премьерасын көргөзөбүз. Эми мындай айтканда, очень много больших надежд на этот фильм, вот. Канча күндө тарттыңыздар бул кинону? Бул кинону биз 15-18 күндө тарттык, бирок кинонун жазылганы менен, башынан баштап сценаристтер иштеп баштаганы менен аяктаганына чейин бир жылга жетпеген, ну, где то бир 8 ай болду. 8 айдын ичинде ошол кино жазылып, тартылып бүтүп, ошо премьерасы болуп атат. Данчик, Данчик, жакшы элеби баары? Ой, өмүрүм атайын эмес. Кимди? Саламатсызбы, кандайсыз? Абдан сонун маанай. Айдем эже, сиз? Шикарно, классно. Бул сиздердин экинчи киноңуз болуп атат, аябай популярный бара жаткан. Кандай сезимдер болуп жатат? Үчүнчү, ооба. Кандай сезимдер болуп жатат? Сонун, аябай мындай, не описать эти чувства деп коет го орустарда, ошондой болуп атат негизи. Актерская игра кандай болду бул жакта, оңой эле болдубу? Кандай болду, ыя, оңой. Абдан сонун, абдан сонун. Мен таң калдым. Адемиге чындан кол чапсап атат. Азыркы айымдардын арасында эң мыкты, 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 кудайым буюрса, сонун жылдыздардан, анан сонун актрисалар болуп чыгып келатат Адеми, чынын айтканда. Анан негизи эле, Чика байке, Айжамал деген образ кайдан пайда болду? Айжамал деген образ биздин жашообузда пайда болгон. Биз бир ресторанга барып, биз эмес, биздин тааныштарыбыз, тамашоо чөйрөсүндөгү балдар. Нарынга барып, концертке барса, ушундай Айжамалдын типажында, орусча айтканда, ушундай кыз ушинтип сүйлөгөн, орой сүйлөгөн, так, шашлык машлыгыңар жок, манты жейсиңер деген сыяктуу айым пайда болгондуктан, ошо көзгө жагынган учур турбайбы? Ооба, ошон үчүн Айжамал да, ошондуктан. Бул кинону канча убакыт тарттыңыздар? Даярданганыбыз боюнча жарым жыл болду, тартканыбыз 2 ай тарттык. Анда, Адем эже, бул «Карындашка» чейин тартылган кинобу же андан кийин тартылган кинобу? «Карындашка» чейинби же кийинби, анысын мен айта албайм. «Карындаштан» кийин. Это, ну, вообще да, после «Карындаша» получается. Сиз мындан ары дагы актердук карьераңызды уланткыңыз келеби, уланткыңыз келеби? Да, конечно. Аябай сонун. Ооба. Себеби дегенде, азыр сиздин аудиторияңыз аябай күтүп жатат сизден жаңы образдарды, жаңы кинолорду десем болот. Ооба, ошондой болуп атат, бирок эми азыр билбейбиз, азыр кандай болуп кетет. Азыр пока только монтип эле турабыз. Секрет болсун анда. Секрет депчи, да. Секрет болсун анда. Мен деле ошо бул биринчи кином да. Жок, на самом деле бул биз жака келип алып, сиз суроо берсеңер, мен сүйлөп кете берейин, макул да. Биринчи кинодо эле толкунданып атабыз. Мен мисалы ушундай болуп атам, толкунданып атам. Болбосо биздин бул алтын, жок, жетинчи кинобуз, продакшн катары экинчи кинобуз, анан ошо. Бирок өзүңүз тарткан эң биринчи киноңуз? Жок, экинчи. Экинчи кино. «Кош бой» болчу биринчиси, бул экинчиси. «Кош бойду» көрүп койгула обязательно да. Анда келиңиздер кыргыз элине, бул жерден өзүңүздөр дагы айта кетиңиздер, келиңиздер, «Айжамал» киносун көрүп кетиңиздер. Ооба, кыргыз элим, сиздерге аябай жагат, кинону көрүңүздөр. Баардык областта, Ош, Жалал Абад, Баткен, Нарын, Көл, бүт жакта биздин кино болот. Жада калса Москва, эме, Нарын деп бербейм кайта, Москва, Чикаго, бүт жакта, кудай буюрса, келиңиздер. Всех ждем обязательно к просмотру, потому что этот очень необычный фильм. И анан кийин дагы көп суроо бересиңер, эми макул, эми ошонун баарын суроо бербей, келип көргүлө. Келип. Всех Келип ждем. көрүп кетиңиздер анда. Şimdi ne yapacaksın? Hain köpek. Bitirin lan şunun işini. Баарыңарга все, подмога жакындап калды, болду, күтүп тур. Ой, рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Кино жактыбы, бир эле суроо. Абдан сонун, чоң рахмат. Анда эмесе, сиздердин кол чабаңардын үстүндө, ушул кинонун үстүндө иштеген кишилерди, мен команданы чакырып алайын. Bizlab Production, келиңиздер, кол чабуулардын үстүндө. Актеры, актрисы, все, художник, постановщик, все, все выходим сюда. Кол чабуулардын үстүндө, конечно же. Эй, эй. Ушул бала режиссер. Аплодисменты ему, кстати. Оп. Мырзабек Жакшылыков, аплодисменты. Сейчас, вот, да, он здесь. Еще один автор, это вот Ильгиз Хуатбек, тоже аплодисменты, он видео увидит. Начнем по команде. Вот наш цветочек жизни. Азамату Уланову можно будет поаплодировать. Мне кажется, самый крутой и классный в этом фильме Азамат Уланов. Сага, что, пару слов? Нормально, да? Вообще. Ой, Шаха, Шаха. Это наша хлопушка, аплодисменты, Шаха. Келиңиздер. Чоң рахмат, ассистент режиссера. Уктум жаңы. Урмат, это вот тот, кто говорил, вот, алжирский боксерду эле урасың го. Вот это он же. Урмат, техник, да, тоже техник. Ой, Арс, Арс, красавчик. Это наш художник, аплодисменты, художник-постановщик. Спасибо большое, лучший. И руководитель художника, постановщика. Я не знаю, почему мне дали вести, я волнуюсь тоже. Эмир Медеров, аплодисменты. И тебе я сейчас предложение сделаю. Просто неожиданно. Ай, классно. Охранник вот это вот. Помните, да? Охранник меня с домой заберет. Диана, директор картины, наша пушечка, тоже еще и исполнитель. Кама, костюм, грим, вот это вся красота Айжамалки, и даже вот этих пухлышей, вот это ее дело. И, конечно, ассистент гримера Айсулу, аплодисменты. Уа! Можно вас выделить? Вот эти же пушки, они скоро звездами станут же, да? Алмагуль и Виктория, смотрите, ой-ой, face to face. Место, болду, пожалуйста, балдар качып келет азыр. Так, и наша прекрасная главная героиня, можно ли аплодисменты громкие, Адеми Ишимбекова. Мне кажется, шикарно сыграла. Спасибо. Ой. Блин, я думал, мне. Жанара, аплодисменты, она же Мека, пушечка, просто пушечка. И, конечно же, наш второй режиссер. Это вот человек, который решал все проблемы наши, даже когда я дрался во время съемок. Табирик, вам большое спасибо, мы вас любим. Сиз вас фильм уже не получился бы. Каякта жүрөсүздөр? Жана өбүшкөн жактан кетип калдыңар беле? Тамаша. А мына мен сиздерди жакшы көрөм. Нурал эке, жеңе, жеңе, Шай папа, Венера эже, Идин байкем келсин, Идин байке, обнял, хрустнул. Папам биякта отурат, папам, кол чаап коюңуздар. Еще, да? Баарыңыздарга чоң рахмат, урматтуу туугандар, сториске бөлүшкөндү унутпаңыздар. Сиздер менен Бизла Продакшн болду. Чоң рахмат.